Москва шаарында эмгектенип үй бүлөп алып жаткан мекенештер сиздер үчүн 12 жылдан бери таза документ жасап бере жаткан Али Байкени сунуштайм. Документтердин бардык түрүн ишенимдүү түрдө жасап беришет. ИНН, СНИЛС, медкнижка, справка, перевод паспорт, ДМС, ОМС, детский полис, медкарта, трудовой договор, проверка регистрация, проверка запрет, проверка черный список. Эгерде срогу бүтүп калса, базадан чыгып кетсе, Сахаровага барган эмес болсо, 3 айга продление кылып беребиз. Бир айда бир базасын текшерип беришет. Базадан чыгып кетсе, кайрадан киргизип беребиз. Байланыш номер +7929 541 02 05 номерине кайрылсаңыздар болот. Али Байке жооп берет. Депутат Токторбаев өлкөдө электр жарыгы дээрлик бекер экенин айтты. Жогорку кеңештин депутаты Жеңишбек Токторбаев 14 январда парламенттин отун энергетикалык комплекс, жер казынасын пайдалануу жана өнөр жай саясаты боюнча комитетинин жыйынында энергетика министри Таалайбек Ибраевден башка өлкөлөрдө электр энергиясы канча турарын сурады. Кыргызстанда учурда калк электр энергиясын 1 сом 11 тыйындан сатып алса, Өзбекстанда 2 сом 60 тыйын, Украинада 3 сом 90 тыйын, Азербайжанда 4 сом 70 тыйын, Казакстанда 4 сом 90 тыйын, Орусияда 6 сом 60 тыйын деп жооп берди ага Ибраев. Министрдин жообун уккан эл өкүлү бизде электр энергиясы бекер турбайбы деген пикирин айтты. Ошондой эле Ибраев өлкөдө электр энергиясынын баасы май айынан тарта 26 тыйынга кымбаттап 1 сом 37 тыйынды түзөрүн айтып, мындан ары инфляциянын көрсөткүчүнө жараша жыл сайын 1 майдан тарта электр жарыгынын баасы көтөрүлүп турарын кошумчалады. Беле кетсек, Кыргызстанда ушул тапта 1 киловатт-саат электр энергиясы 1 сом 11 тыйын, 700 киловатт-сааттан ашык пайдаланган абоненттер 2 сом 39 тыйын төлөйт. Май айынан тарта Кыргызстанда электр энергиясы 26 тыйынга кымбаттайт. Өлкөдө быйыл электр энергиясынын баасы 26 тыйынга кымбаттайт. Бул тууралуу бүгүн энергетика министри Таалайбек Ибраев жогорку кеңештин отун энергетикалык комплекс, жер казынасын пайдалануу өнөр жай саясаты боюнча комитетинин жыйынында билдирди. Анын айтымында былтыр май айында жарандар үчүн 1 киловатт-саат электр энергиянын баасы 1 сом 11 тыйынга көтөрүлгөн. Быйыл майда ал 26 тыйынга кымбаттап 1 сом 37 тыйынды түзөт. Министр электр энергиянын баасы инфляцияга байланыштуу 2030 жылга чейин кымбаттап турарын кошумчалады. УКМК жасалма акча чыгарып, аны менен бизнес кылып жүргөндөрдү кармады. Акча жасоого жана аны жүгүртүүгө чыгарууга шектелгендер кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Маалыматка ылайык, аталган факты боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында соттук техникалык экспертиза жүргүзүлүп, жүгүртүүгө жасалма чет элдик банкноттор чыгып кеткени тастыкталган. Атайын кызмат иликтөө иштерин жүргүзүп, бул ишке тиешеси бар чектүүлөрдү аныктаган. Алар өздөрү жасаган акчаларын пайдаланууга ыңгайлуу шарт түзүү үчүн атайын эски унааларды алып сатуу бизнесин уюштурушканы белгилүү болгон. Тагыраагы унааларды жасалма акчага сатып алып турушкан. УКМК кечээ 13 январда шектүүделген жарандардын жашаган жерин тинтүүгө алган. Натыйжада ири өлчөмдөгү чет элдик жана улуттук валютадагы банкноттор табылып, алар соттук медициналык экспертизага жөнөтүлгөн. Ал эми 2 адам кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда мыйзамсыз ишке тиешеси бар башка адамдарды жана жасалма акчалардын келип чыгуу булактарын аныктоо иштери жүрүүдө. Садыр Жапаров жерлерди трансформациялоо боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизди. Сууга тайдоо жерлерин жарактуу жерлердин башка категорияларына жана түрлөрүнө которууга мораторий киргизүү жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилди. Бул тууралуу президенттин администрациясынан кабарлашты. Мыйзамды өзгөртүүгө президент Садыр Жапаров кол койгон. Мыйзам жогорку кеңеш тарабынан 2024 жылдын 12 декабрында кабыл алынган. Кабыл алынган мыйзам менен сууга тайдоо жерлерин жарактуу жерлердин башка категорияларына жана түрлөрүнө которууга мораторий киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамын өркүндөтүүгө багытталган түзөтүүлөр киргизилүүдө. Анда аталган мыйзамдын 1-беренесинин 2-бөлүгүнүн 3-пунктунда мамлекеттик же муниципалдык гана менчикте турган деген сөздөрдү алып салуу каралган. Көрсөтүлгөн мораторий сууга тайдоо жерлерин менчигинин түрүнө карабастан жалпы билим берүү объекттерин жана саламаттык сактоо объекттерин, дене тарбия денсолукту чыңдоо комплекстерин, ветеринардык, фитосанитардык жана агробиохимиялык лабораторияларды курууга бөлүнгөн жерлерге которууга
жайылтылбайт. Мындан тышкары мыйзамдын 1-беренесинин 2-бөлүгүнүн 8-пункту ага ылайык редакцияда баяндалып, мораторийдин таасиринен суу чарба курулуштарын курууга бөлүнгөн жерлер чыгарылат. Орусияда мигрант тракторду уурдап, аны менен полициядан качты. Орусиянын Красногорск шаарында мигрант тракторду уурдай качты. Бул тууралуу Красногорск телеграм каналы жазды. Маалыматка ылайык окуя Красногорск шаарындагы Спутник Кичи районунда болгон. Анда мигрант трактордун айдоочусун уруп, андан кийин трактордун айдай качкан. Аны полиция кызматкерлери кууган. Тракторду айдай качкан мигрант көпкө узабай эле колго түшкөн. Тракторду айдай качкан жаран кайсыл өлкөнүн жараны экени айтылган жок. Москвада Кыргызстандын 2 жараны уурдалды. Москвада 2 кишини ири суммадагы акча талап кылуу максатында уурдап кетишкен. Бул тууралуу Известия басылмасы өз булактарына таянуу менен жазды. Андагы маалыматка ылайык, Кыргызстандын 2 жараны Кузьминки метросунун жанындагы кафеде таанышын күтүп турган. Аларга 2 белгисиз адам келип, унаага түртүшүүгө жардам сураган. Алар унаа түртүп жатканда белгисиз адамдар кыргызстандыктарды ошол эле унаага салып катышкан. Уурдаган адамдар кыргызстандыктарды батирге алып келип, 190 000 рубль талап кылып, сабап өлтүрөбүз деп коркутушкан. Кийинчерээк уурдоого шектүүлөр уктап калганда кыргызстандыктардын бири жардам сурап кат жазып, терезеден ыргыткан. Көп өтпөй эле окуя болгон жерге полиция кызматкерлери келип, адам уурдоого шектүү 3 жаранды кармаган. Красноярсктагы аэропортто өзбекстандык жаран бычак менен адамдарды кубалады. Орусиянын Красноярск шаарындагы аэропортто коңшу өзбекстандык Умит Каимов аттуу жаран бычак менен адамдарды кубалады. Бул тууралуу База телеграм каналы жазды. Маалыматка ылайык, ал аэропорттогу бир адамга бычак сайып, анын кулагын кесип жиберген. Кармалган жаран кызганычтан улам ушундай ишке барганын айткан. Ал бычакты аэропорттун ичиндеги бардан алып, тааныбаган адамына эле кол салып, андан кийин адамдарды кубалаган. Учурда жабыркаган жаран ооруканада. Ал эми 40 жаштагы өзбекстандык жаран полиция кызматкерлеринин колуна түштү. Миллиарддаган доллар. Лос-Анджелестеги өрттүн болжолдуу чыгымы айтылды. Лос-Анджелестеги токойдон чыккан өрттүн болжолдуу чыгымы 250-275 миллиард долларга чейин өстү. Мындай маалыматты аба ырайын көзөмөлдөгөн Аковейзер кызматы эсептеп чыкканын чет элдик басылмалар жазышты. Маалыматка ылайык, буга чейин зыян болжолдуу түрдө 135-150 миллиард доллар деп айтылган. Катуу шамалдан улам өрт тездик менен жайылып, аны менен катар зыяндын суммасы дагы көбөйүп жатат. Эске салсак, 7-январь күнү АКШнын Калифорния штатындагы Лос-Анджелес шаарында токой өрттөрү жайылган. Метеорологдордун айтымында, штатта токойдон чыккан өрт катуу шамалдан улам күч алып, калктуу конуштарга өткөн. Анын айынан миңдеген имараттар күйүп кетсе, 180 000 адам үйлөрүн таштап кетүүгө аргасыз болушкан. Мындан сырткары, акыркы маалыматтар боюнча өрттөн 24 адам каза болду. Учурда өрттөрдү өчүрүүгө жалпыстан 14 000 адам, 1400 өрт өчүрүүчү унаа жана 84 учак катышууда. Жардамга АКШнын 7 штатынан, ошондой эле Канада менен Мексикадан өрт өчүрүүчүлөр келишкен.